Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу достор, кутмандуу күнүңүздөр менен айтарын айтып алып, мен өзүм дагы мындай аябай ыңгайсыз болуп атам. Себеби дегенде кутмандуу күн болуп эле күн сайын эртең мененки мен уйкудан тургандагы убакытта кыйналган эле адам телефон чалат да, кыйналган адам телефон чалат. Тезирээк келип калбасаңыз болбойт. Бул жакта деген мыйзам бузулуп атат. Бул жакта укук коргоо кызматкерлери бизди кордоп атат. Мыякта бизди милиция тебелеп атат деп ушинтип күн сайын эртең менен телефон чалганда эртең менен турарың менен ушундай телефон чалышат да. Азыр мынабы Ички иштер министрлигинин алдында ГСУ кызматы бар. Бул деген Главное следственное управление, башкы тергөө кызматы, башкы тергөө башкармалыгы бар да. Ошо башкы тергөө башкармалыгында кечиндеси онкология менен рак, ашказандын рак оорусу менен ооруган жаранды камап коюшканда, көрсө ал деген химиотерапия алып, ошо ракка байланыштуу химиотерапия алып, дарыланып аткан моментинде чакырып туруп, алып келип камап койгон да. Ошол мен бир нерсеге түшүнбөйм да, достор. Мисалы үчүн деген баягы Жумгал районундагы мыйзамсыз одоно каталар менен укукту тебелөө менен, майыптын, адамдын укугун тебелөө менен жүргүзүлгөн тергөөнү ушул жана Жумгалда деген бири-бирин тааныйт, куда сөөк, бири-бирине классташ, бажа, ошондуктан деген булар тергебесин деген ошол Ички иштер министрлигинин алдындагы башкы тергөө башкармалыгы тергесин. Алардын деген кызыкчылыгы болбойт. Биз деген ошол министрге ишенип атабыз, биз деген башкы прокуратурага ишенип атабыз, биз деген ГКНБга ишенип атабыз деп ошол райондогу, аймактагы тергөөнү ушул ГСУга, башкы тергөө башкармалыгына алып келе албай атышса, башкы тергөө башкармалыгында дагы мыйзамды тебелегендер, укукту тебелегендер, одоно каталарды кетиргендер да бар турбайбы? Азыр мына мени карагыла. Мен ушул Ички иштер министрлигинин алдындагы башкы тергөө башкармалыгынын алдына чогулган жарандар чакырышты мени. Эже кечиндеси онкология, рак оорусу менен ооруган, химиотерапия алып аткан адамды чакырып туруп, көрсө бул киши өзү мурда жабырлануучу болгон экен. Эми деген жаңы бийлик келгенде ошол тиги баягы мурун айыпталуучулардын адамдары кызматка келип калган окшойт. Эгерде жабырлануучу болгон оорукчан жаранды камап аткан болсо. Азыр эми сөз башынан болсун. Мен сиз тиги ошо камалган кечиндеси срочно ооруп жаткан, химиотерапия алып аткан жеринен камалган адамдын баласынан интервью алып берейин. Мына азыр көрүңүздөр. Ушул Ички иштер министрлиги, мынакей. Ички иштер министрлигинин алдындагы башкы тергөө кызмат, башкы тергөө башкармалыгынын алдында момундай көп адам чогулду. Неге чогулду? Ушулардан сүйлөшөлү. Жүргүлө, өтөлү. Саламатсыздарбы? Кандайсыңар, жакшыбы? Келиңиз, тезирээк бол, тез. Так, сен атың ким? Так, мен атым Эргеш. Мен атым Эргеш Икрам. Жака эмнеге чогулдуңар? Бул жака биздин наразычылыгыбыз бар Ички иштер министрлигине. Себеп 2019-жылы 13-июнь күнү менин атамы бирөөлөр алдап чакырып сабап, анысы ас келгенси эртеси келип шантажируют этип, мен акча бересиңер. Мен мамаман 20 000 сом талап кылып, сабаган видеолоруңарды таркатам болбосо шермендей кылып бербесеңер деп ошентип кеткен. Абдрахманова Насиба деген бир аял. Ошол жерде жашап жүрчү. Васильевка айылында, Аламдын району. Канча адам сабаган? Где-то бир 6 киши сабаган, бирөөсү келип, 7-чиси мындай келип кошулуп кетиптир. Анан ошол сабап, анан атаң арыз жазды. Атам больницага түштү. Больницага түшүп, анан кийин не болуптур? Эчтеке болбоптурбу? Чоң жаракат албаптыр? Жаракат алган. Аябай катуу жаракат алган. Сотрясение мозга, ушиб, кан уюп ар жеринде. Анан өпкөсүнөн аябай катуу эме алган экен. Удар жеген экен өпкөсүнөн. Анан алынысы болсо воспаление берип, азыр онкологический ооруга айланып кетиптир. Анан ошол токмоктогондон кийинби? Ошол токмоктогондон кийин, ошол 2019-жылдан бери өзүнө келбей, больницадан больница болуп жүрүп, азыр акыбалы ошол. Азыр деген рак ичегисиненби, ашказанынан? Жок, өпкөсүнөн. Өпкөсүнөн рак. Да. Экинчи стадия. Анан кече күнү онкологиядан биринчи химиотерапиясын алып чыккандан кийин тергөөчүлөр чалып,
бүгүн келсе келет саат 2-ге чейин, келбесе принудительный үйдөн барып алып келебиз деп бизге чалып ошондой дешкен. Анан биз макул деп келдик. Келсек анан после химиотерапия өзү киши мындай жакшы болбой калат. Өзүн мындай жаман сезип, ошого карабастан бул жакты алып кирип алып 2 саат адвокат жок суракка алышты. 5 саат. Өздөрү да адвокат бербеди? Жок, өздөрү берген жок. Башында адвокатыңар барбы деди. Бар десек, анда адвокаттары чакырып койгула деп туруп, биздин бүт баарыбызды коридордон бери чыгарып салып, атамды өзүн жалгыз тиги жактан эмеге суракка алышты. Анан кийин адвокат келди, андан 2 сааттан кийин. Анан адвокат менен чогуу 5 саат эме берди. Сурак берди. Сурак берип, анан ичкенге суусу да жок. Анан эртең менен чыккан менен тамак ичкен эмес, же обед кылган эмес. Кечке чейин ушул жерде алып отуруп, абал өтө начар болчу. Ошого карабастан анан кечинде могу жактан алып чыгып, эмеге ГУВД Бишкекке камап салышты 2 суткага. Ошол. Эми жанагы камалган боюнча сот болду эле, болбоду эле? Ким арыз жазды? Арызды Шамов Муксимжон, Абдрахманова эме Насиба деген жазган. Не деп жазган? Жок, кечирип кой, эме тиги эме боюнча баягы 19-жылы сабалган токмоктолугу боюнча. Аны биз жазганбыз. Аны биз жазганбыз. Групповой урушкан, аны сабап туруп, аны видеого тартып. 19-жылы эле бергенсиңер, э? 19-жылы эле бергенбиз. Анан сүйрөлүп аябай узакка созулгандан адвокат алып, анан роуду аран карады аны делечи. Аран карап, анан ошол кылмышкерлердин арасынан бирөө Шамов Муксимжон деген качып жүрдү. 8 айдан кийин колго түшүп келгенден кийин Абдрахманова Насиба өзүнүн берип жаткан көргөзмөлөрүн өзгөртүп, мен атама каршы эме жаза баштады. Арыз жаза баштады. Ошо менен анан сот карап аткан жакшы эле. Кайсы Аламин райондук сот? Аламин соту жакшына карап атып, Аламин район сотун шантаж кылып булар 10 000 доллар алып койду бизден. 170 000 сом алып койду деп анын эмелерин коркутуп, үркүтүп, алардын эмесин өкүмдү кыскасы өздөрүнө жеңил кылдырып алышты. Ошондо кайсы сот карады? Соттун аты, фамилиясын айтсаңыз? Соттун аты председатель Аламинский район сот эме Байсов Кылычбек Таштандыевич. Ошол карады. Ошондо аларга жеңил жаза кандай болду? Аларга жаза 40 сааттык исправительный жумуш. Алдап чакырып алып, урдап тиги айылдан сырткары алыска жерге урдап алып барса деле, уруп токмотосо деле, ошонун негизинен деген рак менен ооруп калса деле, ошо 40 сааттык эле коомдук ишти кыласыңар деп койду. Ооба, ошондой болду. Анан биз силер эмне деп сурадыңар эле? Биз эми камалсын дедик. Ушул экөөнү аябай. Себеп Абдрахманова бул кылмышты уюштурган. Эме Шамов Муксимжон аны аткарган. Аябай мындай активный катышкан ошол жерде. Анан райондо ошондой чечим болду. Анан областка бердиңерби? Областка апелляционный биз да жаздырдык, алар да жаздырды. Алар болсо өздөрүнүн эмесинде бизди күнөөлөп жазышыптыр. Булар өздөрү виноват болчу, биз вообще соттолбошубуз керек эле. Хотя бизде доказательство турат, видеозапись, сабаган эмелери, тиги алдап чакырган эмелери, СМСтери турат. Ошого карабастан, Аламин район соту булардыга ошондой өкүм чыгарып салды. Областтык сот карады, карай элекпи? Областтык сот карап жатат, 2 процесс өттү. Анан кийин булар качканга тешик таппастан, азыр эми мен атама кылмыш иш козготуп могу жактан. Эми мен ойлоп атам, бул жак заказ болгонбу деп. Заказ явный. Мен дагы ойлоп атам. Мен дагы ойлоп атам, себеби дегенде мындай да. Жанагы Жунгал райондук сот, Жунгал райондук ички иштер бөлүмүндө адам өлүмү фактысы боюнча неме болгондо, окуя болгондо, ошондо деген ошол Жунгал РОУДсынын тергөөчүлөрү мыйзамды одоно бузуп, каталар менен мыйзамды тебелеп тергепсе, ошону биз мына ГСУга алып келе албай атабыз да. ГСУга алып келе албай атсак, бул жакта деген туруп эле ГСУ өзү тергеп атат да. Мен ошо аябай таң калдым да. Өтө таң калыштуу болду да. Урматтуу Улан Ниязбеков мырза, мен ички иштер министри Улан Ниязбековго кайрылып атам. Сиз качан ишти баштайсыз? Министр болгонуңузга көп убакыт болду. Сокулук ички иштер бөлүмү мыйзамды тебелеп, билген намазын окуп атат. Андан кийин деген
аймактардагы мисалы үчүн ошо мен азыр эле тиги барып келаткан Жунгал райондук ички иштер бөлүмү, Нарын областтык ички иштер башкармалыгы, андан башка деген азыр мына түз эфирдин астына жазыңыздар, урматтуу достор. Бүт аймактарда, бүт РОВД, УВДларда, бардык областтарда, бардык райондордогу ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлеринин иштеген иштери боюнча жазгылачы. Кимиңер мактайсыңар? Эч кимге мактабайсыңар. Мен билем аны. Ошондуктан мына башкы тергөө кызматы өзү тергеп, анан кийин деген рак менен ооруган мурда жабырлануучу болгон. Бирок азыр деген ошонун негизинде ошол токмоктолгондон кийин ракка айланып кетип, рак оорусу менен ооруп, анан химиотерапия алып аткан адамды камап койгону бул деген мыйзамды тебелегендик, укукту тебелегендик деп эсептейм. Эми сүйлөй турган адамдар болсо сүйлөңүздөр. Ким күнөөлүү? Аксакал сүйлөйсүзбү? Сиздин оюңуз кандай болгон, эмне болгон? Эмне үчүн деген агай мындай да, жана айылда деген ушул мага айтышты. Баягы Тажикстандан көчүп келген этникалык кыргыздарбыз деди да. Сиздердин бардыгыңыздардын паспортуңуздар бар, биздин жаран болгонсуздар. Кудайга шүгүр биздин өзүбүздүн эле кыргыздарсыздар. Анан кийин эми бизге караганда ошол этникалык кыргыздардын өздөрүнүн жанагы немелери Аксакалдар соту жакшы иштеш керек эле деп ойлойм да менчи. Аксакалдар соту жакшы иштеш керек эле. Аксакалдар соту айылдагы кичине мындай кыйшык баскан, түз жүрбөгөн, мыйзамды тебелеген, хулигандык кылган балдар, кыздар болобу, ошолорду силер өзүңөр тергеп, тейлеп, акыл насаатыңарды берип тыйып койсоңуздар болот эле да. Аксакалдар соту барбы силердин айылда? Бизде андай жок. Неге? Самосуд кылышкан. Аты жөнүңүздү айтып койсоңуз. Эргашев Хуснедин. Ошо жанагы эме боюнчабы? Ошо биринчи Кармаган кишинин аты фамилиясын айтып койчу. Сен атаңдын аты фамилиясы. Эргешев Сирош. Сирош Эргешев деген байкени самосуд кылышкан. Уруп, согуп, кол бутуну байлап, машинеге салып мешиттин алдыга алып барышкан. Бизде айылдык баягы аксакалдар соту деген жок. Болгон ошол жерде молдоке болгон, ошол кылмышкердин атасы болгон, бирок эч кандай чара көрүлгөн эмес. Ошон менен биз арызыбызды бердик. Бири-бириңиздерге туугансыздарбы же жөн эле айылдаштарсызбы? Айылдаштарбыз, коңуш колондор. Мисалы үчүнчү, байке айтсаңыз, мына Эргешев деген жаранга, токмок жеген жаранга сиздер көп болуп келиптирсиздер да. Эгерде берки тиги Насиба менен жаңы элеке баланын Шамов беле? Шамов деген жигит менен Насиба деген кызга канча адам келиши мүмкүн силердин айылыңардан? Өткөндө келишиптир 3-4 адам, мындай сизге окшош Фейсбуктан чыгарсыз, 95% негатив. 95% калп. Биздин ишенбесеңиздер барып биринчи следствиядан барып кандаган показания берген азыркысын салыштырып көрүңүздөр. 95% калп сөздү сүйлөп Фейсбукка чыгарып турал, кандаган блогер керек билбейм ал. Же бизди териштирген эмес, же айылга барган эмес. Ошентип Фейсбукка чыгарып, мында бизди эме кылып. Фейсбуктан окудуңузбу? Окудук. Анан эми деген айылдагы балдарда бар болуш керек. Өзүңүз окуп койсоңуз болот. Айта бериңиз агай. Мен Эргешев Сүрөжидинин атасы менен бир тууган атасы иниси болом. Аты жөнүңүз? Мен Мурзаев Махмараджап Эргешевич. Ким? Бул ким? Наждак Кежи. Мен ошол күнү жумушта болгом. Жумуштан байкем чалды, тез келишим керек экен. Манада үкөзү бир аял менен чогуу камап алып келип өлтүрөткенде тезекпе деди. Ошондо келсем мечиттин алдында жана үкөнү биз билбедик, аны ал жакта тейип бут колуну байлап алып келген көргөн жокпуз да. Анан сурасам не деген болду, кандай болду, мындай калмадыңарбы десек, биз сурасак сиздерден экен, сиздер урматчыңыздар бар экен, эчтеке кылган эмес, алып келдик деди. Анан жанагы Шамовдун баласы сыртта турган бир келинди чакырды. Ал келин келип эле мени айтты, сизде кызыңыз барбы деди, үкөнүн кызы бар деди. Мага оор түштү да. Ошол аялды жаңа келине карасам хиджаб менен жүрөт. Мен азыр туугандар бүт бардыгы хиджабсыз эле кыздын жолугу менен келгендер. Анан мен чыдабастан ачуум келди, инимди 2 жолу урдум. Шапалак мен жага өкөдөн жүрөсүң деп. Сүйүнө татынакай кызды сен деп бурмалапсың деп. Ана көрсө бу биз билбедик, ошон менен анан кечирим сурадык. Кайра кеттик да. Көрсөм эмне экен? Кийин билиндиби эмне экен? Кийин эртеси менен биз жана асырдан кийин биз кеттик. Шам болду, мен үйүмө кеттим, бакелер намаз кеттилер. Куптандарда уже жана сөмпө кылган экен деп бизден билген эмеспиз. Урган эмеспиз дегендени сөмпөсүн мына өзүңүздөр көрүңүздөр. Токмога жеген бала азыр солонуп атат. Чындык кандай болот экен? Жана буларды болсо
anda попытка изнасилования деп жала жауапты попытка изнасилования деген болбойт. Попытка изнасилования деген сөз же бир жолдун четинен ала качасың, же машинаңды болсо бу бурчка барасың да, ал попытка изнасилования болот. Буларды уюштурган кылмыш. Попытка изнасилования болуш үчүн деген экөө жалгыз калыш керек да. Экөө жалгыз эмес. Алып качыш керек. Ал жакта 6 эркек токмоктоп атат. Машинага мингенден кийин 200 метр баргандан кийин баягы балдар жолун тосуп, даже ошол жерде эмек кылгандар. Башка телефон нерсеси. Машинесинин тех паспортуну, ключүнү алып эмек кылып койгон. Бул попытка изнасилования жатпайт да бул. Бул уюштурган кылмыш болот. Уюштурган кылмыш болот, туура. Чындыкты сурап келдик ушул жерден. Чындык мен турганмын. Чын мен ошо жаңа аялды көрүп, татынака кызды сен деп турасында курдум. Келип жана 85 жашар аксагал уялбай эле көп туруп, бизден келди, забордон кирип сурабастан эле тийиштүү баштадылар деп биз андай кылган эмеспиз. Бизге чындык керек, адилеттүүлүк керек. Чындык болсо бошотсун ошону. Мен Ким? аялы боламын, жабырлануучумун. Талай. Кече биринчи химиясы башталды. Бул эми онкологический болгондон кийин муну бошотуп үйдө карап, тамагын берип, толком муну тамагын бериш керек, ошол лечениясын алыш керек. Ал леченияга койбой булар алып келип камап салды. Бул эми незаконный болуп атат. Эми не кылыш керек билбейм. Кокус бул ошол жерде абакта жатып өлүп калса ким жооп берет буга? Туура айтып атасыз. Туура айтып атасыз. Неме достор, мен кошумчалай кетейин да. Жанагы мындан 3-4 канча 1-2 жума мурун Ян Андреев боюнча Сокулук райондук ооруканасында жаткан Ян Андреев боюнча мен түз эфирге алгам, эсиңерде болсо керек. Ошонун Сокулук райондук бөлүмүндөгү кызматкерлер көбүрөөк кармап койгондо, мен ооруп атамын десе дагы көбүрөөк кармап койгон. Өзү туберкулез менен ооруп экен дагы. Анан кийин ковид менен ооруп калыптыр. Анан кийин деген булар көбүрөөк кармап койгондон оорукана баргандан кийин эптеп-септеп жеткенден кийин комага түшүп калган да. Комага түшүп калган. Эгерде азыр сиздин өмүрлүк жолдошуңузду дагы баягы оорусуна карабай турган болсо, Кудай сактасын. Булар история болезнинде ачты дагы, ушул тергөөчү следователь балдар. Анализди биз түшүнөбүз. Лейкоцит нормальный экен, башкасы нормальный экен деп туруп кечинде. Силер доктор эмессиңер, түшүнсүңөр да дебейсизби? Доктор эмессиңер дедим. Мен өзүм фельдшер болуп иштейм дедим. А силер онколог эмессиңер, бул онкологический болезнь болуп чыгып атат. Мынакей көрбөйсүңөр, СР деп коюлган бул диагноз дедим. Анан жок, нормальный, 1 ай химиялатта чыгып кетет бул. Эчтеке болбойт дейт. Норма, эчтеке болбойт деп эле ушунда бизди тоготпой койду. Нагрузка бербегиле дедим мен. Алып кетишим керек, химиядан кийин үйгө алып барышым керек дедим. Ага болбой эле чык сенин сөзүң уккусу келбейт. Чык деп мени чыгарып салды. Булар ошондо деген эже тиги Насиба менен Шамов деген арызды ГСУга жазып атабы эмне? Ушуга жазыптыр. Анда деген тиги бул мурдатан жазылып, бул мурдаттан уюштурулуп, мурдаттан даярдалган экен. Биздин адвокатыбыз да билбей калды. Документти алып чыкканда мен таң калдым деди. Даяр документи деди. Даяр документти алып чыгып туруп эле, анан кийин муну өздөрүнчө кечинде неме кылышканда, баягы чогуу не дейт эле? Уюшма. Заказ болгон. Жок, бири менен бири баягындай байланышып туруп эле кечинде саат 11ге чейин суракка алган. Мен дежурствага кетип калган болчумун, айла жок. Анан эле түнү саат 11де балам айтты, 2 суткага алып кетишти деди. ИВСК деди. Икрам, ушул жанагы башкы тергөө башкармалыгынын кызматкерлеринин силерге болгон мамилесин айтып берчи. Бизге болгон мамилелер өтө начар болду. Сразу эле грубый формада бизге мамиле жасап башташты. Кагып силкип, мындай жаман карап чыккыла эшикке деп бизди коридорго утур чыгарып салып атышты. Хотя Шамовдун группа поддержкасы бүт баары кирип ичкерide жүрүштү, бизди чыгарып салышты. Атам жалгыз алып калды. Анан кийин Шамов, Муксимжон, Огу Абдрахманова, Насиба булар жанакы бир тергөөчү, билбейм атын ким экен, ошо менен колтукташып алып, кабинетине кирип, мындай кадимкидей эле тааныш билиштей эле сүйлөшүп жүрүштү. Өзүнүн үйүнө киргендей. Анан биз аны көрүп калып, байкагандан кийин бизди чыгарып салды сыртка. Ошол. Эми достор, мына Анан эми айтып берейин. Айтып бериңиз. Эми бизге ишенбей жаткан болсоңуздар, айылга да барып сураңыздар. Ким экендигини. Шамов булар эми ошол айылда өздөрүнүн закон сезет экен. Ошолор жашаш керек экен. Ошолордун айтканы болот экен. Алардын колунда барбы? Жакшыраак турабы же кандай? Булар кимдер өзү? Кандай иштейт? Билбейм, булар эч жерде иштебейт. Эч жерде иштебейт. Айылда Сиздер деле Тажикстандан келгенби? Ооба, ошондой эле. Анан кийин айылда эч кимди тынчтык жок. Көрүнгөн бүт баарын коркутуп алыптыр. Сен үстүңөн арыз жазам, сен үстүңөн арыз жазам деп.
мыйзамды жакшы билет окшойт. Ушундай экен, могу МВДда бул жака тесный сотрудничество Айманаты эткен. Штирлиц да аны. Ошон үчүн Штирлиц деп койгон. Ошон Штирлиц. кличкасы ошондой. Попробуй. Анда мен кошумчалап кетейин, насиба боюнчачы. Ооба. Айылдан эң биринчи жолу эле эмес бул биздедечи. Буга чейинки бир канча кишилерди отургузушкан. Сценарий ойноп, мындай айтканда актер. Каматканбы? Ооба. Мисалы баягы сом өндүргөн, акча өндүргөн. Мисалы бирөөсү айылдын өзүнүн айылдан бирөө ошол козмак тармагында иштеген болот. Анан бул барып ошого карз ала берип, тигини ушинтип карз алып атып, кайра ага жала жабып коет да, баягычы. Жала жабып коюп, даже үйүн бузулганга чейин, семьясы бузулганга чейин уже соттошуп неметип, аран кутулган да. Бул аял өзү мындай айтканда ошо нерсе сценарий ойнойт да, актерчулук мындай эмес бар да. Кудай сакта. Бузуку. Ооба. Анан эми бул МВДнын ичине кирип, мындай хиджаб салынып кирсе эле булар ойлоп атат окшойт. Бул бир жакшынакай эле аял депчи. Сырткы көрүнүштөн караганда чынын айтканда бул мындай жакшынакай эле аял деп ойлойсуң да. Айта бер. Ал эми соттук отурумдарда ошол кылмышты жасаган балдардын үчөөсү жасаган кылмыштарын мойнуна алып, бизден кечирим сурап, ошол уюштурган, кантип уюштурган, ким уюштурган, ошонун бүт баарын айтып берип атышат. Анан Насибанын жакы бети башы көк ала болгон сүрөттөрү жүрөт интернеттерде, өзүн көргөзүп, элге жертва кылып көргөзүп атат. Чындыгында? Чындыгында аны деген теги Аламин районунун роодун эмеси, оперлери кармап кетип атканда, Силердин арызыңардын негизинде алар кармайт. Анан жолдо кетип баратып, Ленский айылында машинанын эшигин ачып секирип жиберген машинеден. Насиба өзүбү? Ошодон алган жаракаттары, алган жаракаттарын ошол өзүнүн шериктери подтвердить этип берип атат. Кетип баратканда өзү эшикти ачып түшүп калган, машина жүрүп баратканда эшикти ачып секирип кеткен. Ошондо көк ала болгон деп аныктап атат, далилдеп атышат. Ооба. Эми ошол көк ала болгондорун Эргешев Сирош мени сабады деп айтып атат. Шокер менен келди дейт. Эми свиданияга барган киши шокер менен барабы мындай логически ойлонуп көрсөң. Ошол Эргеш биздин байкебизчи. Фейсбукта ошондой деп жазып атат. Фейсбукта ошентип жазып атат да. Ким шокер? Экранын атасы. Экранын атасы шокер менен барып атат деп айтыптыр да, ошентип показания бериптир. Эми мындай чындыгында ойлонуп көрсөң, свиданияга барган киши шокер менен барабы ошол жерге? Şoker menen mena жерме şoker menen moynuма onda da men özümde jogotуп ушун болуп калды билбедим дейт. Ушу кетип калса ошол съемканы өзү жасаган баягы. Я бул мурунсу. Ошо өзү тартып турат, токмоктоп атканда тарткан турду. Ошо Насиба деген өзү тартып атабы? Анан жооп берсин да ошо эме провокациясы. Пистолет болгон экен, пистолет такап коркуткан. Жанагы токмоктогон балдар. Мына байким бетине чапкычалар, чүйсайга барып, токмоктоп, путкон зыммен байлап, машинеге малды жүктөгөндө пистолет менен. Ооба. Коюп бериңиз, коюп бериңиз. Пистолет менен эме кылган, а? Жок, мына ошол неметкен. Үйдөн чыгарып коюң. Үйдөн чыгарып коюң, ылдыйраак коюң. Ушундай жакшы көрүнөт. Мына. Көп күндүзү го? Ооба, көп күндүз эле. Саат 4-5-те болгон. Свиданияга күндүз барабы? Түндөсү барат да. Бул күндүз чыккан да. Эми өзү тартып атат, ошо күндүз Эртең чалыш керек. 3-6 сабап атат. 7 болгондор. Кандай да болсо сабагандарын Кармап туруңуз. Макул. Анан могу Азыр достор эмеде, экран какта жүрөт экран. Мындай болот да. Аба сизге айтайын, биздин мени курчап турган бүт сиздерге айтайын да, жанагы жаман эл болбойт, жаман адам болот дейт да. Тажикстандан биздин кыргыз, өзүбүздүн кыргыз деп 90-жылдары көчүп келипсиздер, отурукташтырсыздар, сиздерге паспорт берилип, биздин өзүбүздүн бир тууган жараныбыз болуп турсуздар. Бирок деген ошол биздин өлкөгө келип, биздин жаран болуп, паспорт алып, документ алып жашагандан кийин биздин мыйзамдарга баш ийиш керек деп, сиздер жакшынакай баш ийип жашап атыптырсыздар. Анан жаман эл болбойт, жаман адам болот дейт дагы, кой аксагы менен миң деп коет. Силердин араңарда дагы жанагы жаман адамдар бар экен дагы, анан ошолор деген мыйзамга баш ийбей, бузукулук кылып, токмоктоп, акча доолап, опуз алам деп, ушинтип оокат кылышкандар окшойт да, менин түшүнүгүм боюнча. Чынбы?
Эми мага ушул сиздердин чогуу келгениңиздер аябай жагып турат дагы. Себеби дегенде баягы баардыгы бирөө үчүн деген бул аябай жакшы нерсе. Чогуу келгениңиздер, демек чындык деп келдиңиздер. Чогуу келгениңиздер, колдоо издеп келдиңиздер. Анан кийин деген өзүңүз айткандай, Насиба менен тиги Шамовго 3-4 адам келиптир депчи. Адам сезет, жакшыны сезет, жаманды сезет, жамандарга барбайт. Жакшы адамга мына сиздер келип атасыздар. Ак илет бирок сынбайт. Буюрса Кудайым кааласа, чындык чыксын. Анан мен ушул айта турган сөзүңүз барбы? Айтыңыз. Биз ошол эмеге катышкан группаны кечирип эле коелук деди эле. Мейли кечирсек, баягы Шамов деген качып кетти. 8 ай бою качып жүрүп анан келди. Анан кармада. Дагы жол биздин эшиктин алдыга бизди мени кечирип. Жок, ошо мындай да. Мен түшүнбөй атам да. Ошол Шамов не үчүн жооп бербейт? Байке мындай да, мыйзам боюнча азыр мен уксаңыз, сиз мен уксаңыз, ошол токмоктогондор адамдын ден соолугуна, адамдын өмүрүнө залал келтирип атат да. Ошолорду камаш керек болчу да. Анан жабырлануучу Эргешев кимге залал келтирип атат? Эч кимге залал келтирген жок да. Эмне үчүн аны деген оорукчан болсо да, рак оорусу менен ооруса да камап коет да. Мен ошону түшүнгөн жокмун да. Биз да ошону түшүнбөй атып, дагы бир кошумчалап кеткенбиз. Айта бериңиз. Дагы бир экинчи видео баягы YouTube'да бар, анага көрүнгөн жакынга тартылганы. Бул киши өзү биздин жанакы Тажикстандагы Жергеталда жашап жүргөндө, ал жерде дагы куугундукту жеп, ушундай. Кайсы киши аты фамилиясын айтыңыз? Шамов, жанакы аксакалчы. Апе чоң эле киши бол. Чоң эле киши аксакал. Сен баласы биз атасы жөнүндө сөз кетти. Атасы жөнүндө. Ушундай десеңиз, айланайын тиги хулиган менен мисал бул жака келип дагы ар кайсынерге баш багып, ушинтип билет да айылдын кандай экенин, айыл кандай экенин, аксакал экенин билет айылдагыларчы бардыгы. Бул жакта дагы ошону бир мындайча айтканда кууп жиберейин дегенде, кайра өзүнүн айылдагычылар коюп, кайра өзүнүкүлөр акими барып буйрес деп машинесин үйлөрүн өртөп беребиз дегенде даже токтотуп калгандар, коюп уже болду. Тоого кылдым деп болуп калган да. Тым койгула деп. Ооба, тым койгула деп. Андан кийин мына дагы баштап ушундай баштап атат да. Эми анан жанакы баягы айтып кетчү нерсем, опера группаларда бизге келгенде баягы берки балалар берип жүрөт, допроска алынып келип аткан. А бирок бунун баласы допроска алынбай калып аткан да, келбей аткан. Сурап багып жүргөндө ооба, бул Дансага кетти, бияка кетти деп өзүнчө жашырып жүрүшкөн да. Бул киши өзү негизи органда иштеген мурунтан Союз кезинен бери ошол закондордун түз жолунда жакшы билет, ири закондорду жакшы билет. 85 жаштагы аксакал. Эми мындай калп сүйлөш керек эле. Азыр бир туугандары келип сурабастан эле уруп саапчыклар бөйрөгүнө тепилер деп, бул бөйрөгүнө бирөө кол урган. Биз жаагына 200 миң урган, жана айткандай татынакай хиджаб салып алган аял көрүп менен боорум өзүлүп кетти деп имдирган. Башка бирөөгө четкен эместер. Бир урган мен айтам, мен урган жаага 200 урган менен адам өпкөсүн жаракат алат же бөйрөнүн алат экен. Ооба, туура айт. Жана андай тепкендерди туурушулап тура алган жерде, мындай туурушулап биз билген эмес мындай теппегендер. Урган эмес дегендер. Дагы бир видеосу жакындан тартылган. Чыгарбайсызбы звугун? Колуна зилмен эле. Азыр апаргыла жалаңаштап апаргыла мачитке. Насиба заказ берип атабы? Приказ берип атабы? Ана шол машина шонуку. Сенин менде кызың бардыр. Эми Бул видео YouTube каналында болуп атабы? башка жака барып аласың, мен түз эфир сүйлөп алайын. Эми урматтуу достор, мына өзүңүздөр түз эфирде көрдүңүздөр. Азыр Ички иштер министрлигинин алдындагы башкы тергөө башкармалыгынын алдына Аламедин районундагы кайсы айыл эле? Васильев айылы. Васильевка деген айылынын көпчүлүк тургундары келди. Ушул жерде примерно канча адам турасыздар? 50 барбы? 60? 60 адам турат. Булар деген ушул бул эме буга чейинки окуяда
ошол айылдын эле өздөрүнүн эле жердештери Насиба менен Шамов деген бала дагы 5-6 баланы чакырып Эргешев деген жаранды деген жөндөн эле көп күндүз эле мына азыр өзүңүздөр көрдүңүздөр телефондогу видеолорду көрсөттү көп күндүз эле уруп токмоктоп анан кийин эртеси күнү келип ошол Эргешевдин аялына эже ошону айтып койсоңуз сизге келип эртеси күнү Насиба келип эмне деп айтты эртеси күнү келип дарбазаны такылдатты анан мен чыктым чыгып эмне болду десем ошол колумдагы видеону көрсөттү анан эсеместерди көрсөттү биз ушинтип просто жазыштык деди анан кийин ушундай болду кечинде ушундай окуя болду деп айтты анан кийин ушул менин колумда съемка бар эгер 20 000 акча бербесеңер мен муну ютубка чыгарып жиберем интернетке деди мен силерге акча бере турган акчам жок десем кечинде мен дежурствого отурсам анда дагы барды тополоң кылып акча таптыңбы деди акча бере албайм дедим ошол күнү эртеси жарыя болуп кетти ошол түндө болгон жарыя чыгарып жиберген мына көрдүң Шамов Абдулхак аты Абдулхак по прозвищу Штирлиц мунун эмеси каймана аты бар Штирлиц деген эми ошол ажылыкка барып келди өзү 85 жашта эми ушул кече келип Фейсбукка социалдык сеттерге жана Фейсбукка жана Темир деген кантип ошол жалган сүйлөдү кайсы дити менен ошол жалган сүйлөдү мен аны абырге койдум өзүнчү кимге жала жапсаң дейт кимге жала жапсаң куру домат кылып кара жапсаң өзүң ошо жала жаппагынча дейт көрбөйүнчө өлбөйсүң дейт эми ошол кантип ошол жалган сүйлөп атты ошол ишичи мындай эмелер көп болгон бул мага да келген мурда паспорт алып жүргөнүбүздө бизге келген мени могул Аламинский район паспортный столу Элиза Кадырбекова деген бар эле ошону мен депутаттар менен таанышмын кегиле ошого кол кой бер сенен неме алдыбы взятка алдыбы ошону мен жок кылам мен уже депутаттарга кирип чыктым кол топтоп жүргөн да ошондо мен карап коюп айттым жок кишини тааныйм да билем бул айылдан кичинесинен билем муну атып деле кеткендер бирөөнүн аялына барып ошол айылдаштар жакшы билет мунучу эми ушундай жалган сүйлөп аткан өзүн өрнөк койдумчу ал бул эмне деген өзү 85 жашка кирсе эми бала чакасын тарбиялаганды билбейт турбайбы бала чакасын ошондой ал бала чакасы самозванец ал жерде ал баласы Баткен окуясынын катышуучусу корочкасы бар МВДден корочкасы бар 7 апрель окуясынын эмесин корочкасы бар ал эмне МВД бул эме орган сата береби корочканы ооба туура айтасыз мен эми ушул түз эфирди жыйынтыктап туруп ал эч кимисиге катышкан жок ал жаш бала болчу мен ушул түз эфирди жыйынтыктап ички иштер министри улан Ниязбеков мырзага кайрылат элем да жана дагы кайрылып кетти мен ошол кайрылууну кайталап коеюн улан Ниязбеков мырза сиз деген министр болуп келгениңизге көп эле убакыт болду ушул октябрь ноябрдан бери министрсиз анан кийин сиздин деген колуңуз бутуңуз тилиңиз ушул аймактарга жетпей койду да ал эми тиги алыскы аймакты айтпай эле коеюн тиги Баткен Ош Нарын Көл Талас аймактарды райондорду айтпай эле коеюн мынабу биздин жаныбызда турган Аламедин районундагы Васильевка айылындагы аймактарга жетпей калган турбайбы сиздин өзүңүздүн алдыңызда бутуңуздун алдында иштеген мына ГСУга тилиңиз колуңуз жетпей калган турбайбы мына ГСУ эмне үчүн деген бул жанагы Насиба менен Шамов деген Аламедин райондук ички иштер бөлүмүнө кайрылбайт дагы орусча айтканда именно ГСУдан тергөө башталат дагы именно ГСУдан тергөө башталып рак оорусу менен ооруп химия терапия алып аткан ошол 2 жыл мурун токмоктолгон 2,5 жыл мурун жайында болгон 2,5 жыл мурун токмоктолуп ошондон улам өнөкөт оору ракка айланып кетип ошондон дарыланып аткан кишини алып келип камап койгон да качан иштейсиңер министрлер качан иштейсиңер өзгөчө ички иштер министри улан Ниязбеков мырза качан иштейсиз сиз же Жумгал РУдуңузда тартип жок же Нарын областтык УВДуңузда тартип жок же болбосо мына Аламедин райондук ички иштер бөлүмүндө тартип жок ГСУнун өзүндө тартип жок турбайбы мен деген жанагы Аписовдун жумушу боюнча иши боюнча Жумгал райондук РУдусунан ушул ГСУга алып келе албай аракет кылып атсак көрсө ГСУнун өзүндө дагы тартип жок турбайбы анда биз кимге ишенишибиз керек эгерде сиздин кол алдыңыздагы мынабу
МВДнын зданиясынын жанында жайгашкан, колуңуздун алдында түбүндө жайгашкан ГСУда тартип жок болсо, мынабу Икрам өзү айтып атат. Кагып силкет дейт, приказ берет дейт, киргизбейт дейт, арбас берибас деп чыгарып коюп, укпайт сөзүбүздү дейт. Азыркы ГУВД, Бишкек ГУВДсындагы ИВСте жаткан Эргешев Сираш деген киши өзү жабырлануучу киши экен да. Анан анын үстүнөн тиги өзү аял, Насиба деген аял, оперлер машинасына салып, кармап кетип аткан жеринен машинадан өзү жүрүп бараткан машинадан секирип кетти, бети башы сыйрылып көгалы болуп, ошондо мени Сираш изнасиловать этип, ушундай кылган деп жазып койсо, ГСУ канча тыйын алган, канча мүлк алган, кандай пара алган билбейм, бирок деген азыр ошол Сирашты ИВСка 2 күнгө камап коюптур. Бул не деген мыйзамсыздык, бул не деген башаламандык? Укук коргоо системасында качан иштейсиңер, качан мыйзам каралат, качан мыйзамдуу иш жүрөт, качан ГСУ мыйзамдуу иш жүргүзүп, ГСУ адамдардын укугун мыйзамдуу коргойт. Укукту коргобой эле кордоп тебелеп атасыңар го силер. Жаңы бийлик келди деп биз неден үмүт этип атабыз? Эмне үчүн деген Садыр Жапаров Улан Ниязбековду МВД министри кылып койгондон кийин эмне үчүн деген дагы деле тартип жок силерде? Эмне үчүн? Мен ушуга түшүнбөй атам да. ГСУга биз деген алып келе албайт. Деланы деген ГСУ тергесин. Жумгал деген бири-бирине куда сөөк, тууган, бажа классташ болуп кетет, кошуна болуп кетет. Ошондуктан деген ГСУдан кызыкчылыгы жок адамдар тергеш керек деп ГСУга аракет кылып атсак, ГСУнун кылган иши ушул. Бул не деген башаламандык, бул не деген ызычуу? Качан силер мыйзамдуу иш кыласыңар? Мына ушул жерде, мына мен артканда турган, ушул мени карап, менден чындыкты үмүт этип турган мынабу Аламедин районундагы Васильевка айылынын тургундары өзү ушул 90-жылдары Тажикстандан көчүп келген биздин этникалык, биздин кыргыз жарандар экен. Андан бери паспорт алып жайгашып, кадимкидей сонун эле биздин жарандар. Көп жылдан бери, мына 30 жылдан бери биздин жарандар. Бул ушул жарандар мыйзамга баш ийип силерден чындыкты издеп келди. ГСУда иштеген тергөөчүлөр өздөрү мыйзамды бузуп атпайбы? Неге силер мындай кыласыңар? Качан биз мындай ишенип отурабыз да, милиция келди, акыйкат тергелет деп, качан биз ошону күтөбүз да? Сүйлөйсүзбү? Азыр эмеден сүйлөңүз. Мен азыр ичинен чыктым, зданиянын ичинен. Сиз өзүңүз кирдиңизби, чакырдыбы же? Чакырып киришти. Азыр биз түз эфир башлаганда чакырдыбы сизди? Анан Ага чейин кирген. Азыр ошол жерден чыктым. 5 жыл болду чыкканыма. Сиз ким болосуз? Мен иниси болом. Иниси болом. Кечинде чоң келгенбиз бул жака. Ооба. Кече следователь кайра чалып келбейсиңиз деп чалган. Байкем уруп атты эле. Справканы алып келип бер деген. Справканы алып келгенбиз. Анан келсин, очтун ставка болот деди. Макул деп справканы алып, история, болезнь бардыгын алып келгенбиз бул жакачы. Анан эле алып келип очтун ставкасын өткөрдү. Ким менен беттештирди? Ошол Насиба деген, анан жана Муксин деген. Ошолор менен очтун ставка өткөргөндө адвокаты бар беле? Адвокат бар эле. Алардын деле адвокаты болгон, булардын деле адвокаты болгон. Жок, айтып атпайбы, баласы айтып атпайбы, 2 саат адвокаты жок сурак кылды деп атпайбы, ошону сурап атам мен. Ошондой болгон, туура айтат. Андан кийин 5 саат очтун ставка болду. Очтун ставка. Анан айтып бериңиз. Анан ошону мен саат 10дон өткөндө 11 чамасында мен бул жакка чыкканмын. Мен чыгарып берген ичинен бар. Чыгып бул жерде машинада күтүп атканмын. Анан эле чалып калды, тамак алып келген. Атамды алып калат экен бул чакта деп. Мен магазинен барып тамактарын алып келдим. Пакетке суу, самса алып келип бердик. Анан не кылганыңар? Адвокат айтты, мен күткөн эмесмин деди. Бул кармашка укуктары жок. Себеби бардык жөөлөр бар, справкасы бар. Өзү мурдагы иште жабырлануучу болсо, бул качкан жери жок. Кече мен Байкемде айтмай келбей эле коюңчу. Справканы алып барып берсем, жок деди. Мен барам деди. Пока состояние нормальный барып көрүнүп келейинчи. Мен качсам качкандай болом. Барбасам качкандай болуп калайын деп. Өзү келди, араңызды жетелеп чыкканбыз бул жактанчы. Эми азыр чыктыңыз, ичинде эмне сөз болду? Азыр биз чыксак, ошол зам начальник следственный отдел Байке алып кирип, бул жакта аксакалдарды алып келди, бизди алып келди, бул жак кирип, силер келипсиңер, үнүңүздү угабыз деди, үнүңөрдү. Только биз 2 сутка биз камайбыз деди. Мен айттым, анан биз мындай өтүнүч менен сурансак болобойбу десем, адвокатың алып келип сурансын мыйзамдуу деди. Биз айттык, азыр биз келгенбиз, бардыгы возмущение кылып эл сыртта турат, көрдү аны, укту, чоң кирип, бардыгы мыйзам чегинде болот деди. Тополоң кылбайт неме болуп, тарап кетти эле деди.
Бирок адвокат келсин өтүнүч арызы менен эртең сотко өтөт, ошо сотто каралат деди. Баш коргоо чарасы. Баш коргоо чарасы. Аны сот чечет деди. Биз 48 саатка карманга укуктуубуз деп түшүндүк. Андай мыйзамда бар туура. Мыйзамда бар экен ошондо. Биз макул дедик. Макул дедик, адвокат келди. Бирок бизден бирден бир өтүнүчүбүз, бизде тиешелүү бардык документтер бар. Справка киргизилип атат. Онкологиялык оору экинчи степенде рак деп, легкий деп бүт барды. Ошо токмок жегенден кийин, мына 2 жыл өттү. Ушуну айынан ракка айланып кеткен. Ракка айланып кеткен, операцияга болбойт экен. Себеби алып аткан. Эми азыр деген эми кое турсаңыз. Кече сиз качпаңыз, мен сиздин жаныңызда турайын. Бардыгын эске алып, алып калбайлы. Могул жерде мен ата келген, мындай 80деги киши, сакалы бар. Мен алып кетейин үйгө, болуп аттылы деп. Эртемендери иштеке жеген эмес. Биз саат 2лер чамасында кече. Эргешев Сираж канча жаштар? Эргешев Сираж 65-жыл болот. 65, 55 жаштагы киши. Ооруп аткан, алып кетели десе жок деп туруп саат 11де кармап алып кеттилер. Анан мен кирип айттым, аны алып кетсем мени алып кеттилер. Десем биз ушуна чечим чыккан, макул деп келип алып кеттилер. Анан бүгүн түнү мен саат 11де аны барып туугандарга айтсам мына недолжон өтө аша чабып кеттилер. Биз барабыз деп айылда дагы ушунчасы турат. Айылда дагы ушунчасы турат. Элди биз айтып келген эмес, өзү үчүн өзү келишти ма, элчи. Эми дагы бир 200-300 киши турат. Мисалы ошо Васильевка айылына кирсин, башынан этегине чейин сурап чыксын. Ушулар ким экенин, кандай болгон? Ким экенин барып элден опрос кылып сурап көрсүндөр. Ооба. Буга чейин супер инфо бергендер. Мени сабап кетти депчи. Макала жазылган турат, өткөн санда бир жөн болуп калды. Андан кийин могул жерде Темиров деген бир активист өзүнчө Фейсбукка чыккан, Махмудов деген. Аны уятсыздык да, ал жерде жок, жала башка бирөөлөр дагы баягы аттарын атаганда, мында акча бердим, ал деген туура эмес да. Эми азыр тарап кеттилер деп атабы? Азыр эми тарап кеттилер деп атат. Ошол адвокат келсин деп, ошону толку биздин байкебиз чыгарбаса биз тарабайбыз. Тарамай жок. Туура айтасыңар. Ошого азыр айтып атышат да, эгер силер биз жабырлануучу анын камашка акысы жок да. Туурабы? Мыйзам түрүндө дагы. Ооба. Насибаны силер токмоктогон эмессиңер. Эгерде биз күнөөкөр болсок, мейли деп барып камаз. Мыйзам чегинде бар камаз 3 жылга берүү, 4 жылга берүү, 5 жылга берүү, бир жыл жазып келген. Туура. Бирок мыйзам бузулуп атат азыр. Ооба. Туурабы? Жабырлануучу не может быть жабырлануучун апарып камап койсун. Плюс жабырлануучу биринчиден, экинчиден азыр ушундай акыбалга калган байкебиз ооруп атат да. Эртең химия алыш керек барыпчы, эмеденчи өтүш керек. Эртең сөзсүз барыш керек. Булар айтып атат, биз мындайча айтканда эми туура эми 48 саат камайбыз деп атат да. Биз биринчиден жабыр чексек, экинчиден камалсак, бул не деген чындык? Өзү Кыргызстанда СИЗОдо бир нерсе болсо жооп бере орган. Жооп бербейт. Жооп бербейт болсо, чыгарсын аны. Ошого бир чарасын эме кылыңыздар. Эми адилеттүүлүк, чындыкты талап кылып атабыз да бизчи. Эми мындай жөнөкөй эле оору болсо мейли де. Чыдай. Ооба. Бул деген шутка эмес бул. Өпкөнүн рагы. Өпкөсүнөн сут болуп атат. Тынбай. 3-4 жолу алдырды. Рак болгондо сут алып калабы экен. Туберкулез деп 3 ай туберкулездин дарысын берди. Анан караса айыккан жок. Хуже болуп кетти. Анан онкологияга жиберди. Онкологияда 15 күн дегенде анализ чыкты. Полный бардыгынан өттү. Гистология, цитология, бронхоскопия, томография бардыгынан өттү. Медицина. Жок, эми сиз айткан сөзүңүзгө ишенебиз да. Химия назначение кылды. Кечетен баштап химия алып аткан. Черезден алат. Эртең алыш керек. Бул жабырлануучу түрмөдө качан алат? Туура айтасыз. Канча күндө эми сут болуп атат? Бир мурда 1 айда толуп атты. Ал бир 10-15 күнгө калбай эле толуп атат. Суусун алдырып атасыңарбы? Суусун алдырып. Суу толо берсе өпкө чирип кетет дейт. Химия алат. Ушун кантип ушуну кармайт дейм да. Справкаларды берсеңиздер дагы. Справканы мындай тоготуп да койгон жок. Справка бул ничего не страшного дейт. Ой, просто ала берет да химияны дейт. Следовательдер ушундай деп айтты. Химияны анча-мынча ооруганга химия берилбейт да. Ошо рактарга берилет да. Акыркы же болуп кетти, же болбой кетти деген бир дарылоо химия өзү. Анан биздин талабыбыз эле ошону үйгө чыгарып берсе, силер дарыгыласаңар, анан териштирүү жүрсө. Ошо вакыттан бери качканы жок. Азыр эми качып кеткенде түрмө сологондо туура келбейт да. Кылмышкер болсо апарып камаса туура келет. А бул ооруп жаткан кишини кантип апарат? Жабырлануучу десеңиз. Жабырлануучуну апарып
камап койгону туура эмес. Биз чындыкты карап турсаңыз, мисалы жабырлануучу Кыргызстанда ушундай кылса боло берет экен да, самосуд кылып, бул не Афганистанбы, бул Кыргызстан да, бул жерде закон бар, туурабы? Бул Пакистан эмес, Афганистан эмес. Бул жерде закон бар. Биз дагы башында ушундай токмоктогонго кадыр элек. Бирок кылбадык, орган чечсин депчи. Эми ошону талап кылып атабыз. Аларга жооп кылып силер деле сабап сылсаңар болот эле да. Бирок деген мыйзамдуу өлкөдө жашагандай, мыйзамга башы ийишибиз керек. Туура айтасыз. Биздин уругубузда негизи ушундай нерсе биринчи жолу катталып атат да. Биз дагы эми бул жакта карасын да, булардын да эл наразы, ушул именно ушул Шамов ким? Акон байки, Абдухаков дейт. Ошол именно ушул киши бул элди тойгозуп бүткөн да, кыскасычы. Ушуну карап орган чечип берсин, кыскасы. Биз адилеттүүлүктү талап кылабыз. Туура айтып атасыз. Мен түз эфирди жыйынтыктап коеюн. Мен азыр эле ошол ички иштер министри Улан Ниязбеков мырзага кайрылдым. Андан кийин деген эми президентибиз Садыр Жапаровго дагы кайрылайын. Кайрыла турган болсоңуздар, айтыңыздар. Сиздер дагы кайрыласыздарбы же жокпу? Ошол урматтуу Садыр Нуркожоевич, сизден суранабыз, ушул адилеттүүлүк орносунчу. Ушул самосуд ушундай нерселерди токтотуп, менин максатым ушул айылда, Васильевка айылында мындан кийин бир элдер тынч жашасынчы, бири-бирин чукубайчы. Ошону каалайбыз. Даже мен ал үчүн укук коргоо органдары мыйзамдуу иштеш керек. Мыйзамдуу, ошону талап кылабыз. Сиз эми аракет кылыңыз ошого. Сизден суранабыз. Биз сизге ишенип, Кудай кааласа, адилеттүүлүк болот деп голосубузду мына ушул жердеги баардык катышуучуларыбыз бергенбиз сизге. Кудайым буйрса сиз чечип берет деген үмүттөбүз. Урматтуу президентибиз, бул биздин инибиз ашы сизде эле домбот болуп азыр сологондор. Биз сизде ошо күпүздагы сөздөрүңүздү уктук. Эң туура сүйлөгөнсүз. Биздин инибиз ооруп атат. Ошого бир туура жанагы Исак Разаков айткандай, сен ак болсоң, мен ак болсоң, ком таза болот дегендей, мындай эмес экен да бизде азыр. Ким законду ири жолдон бетирген болсо, башка кетер экен, закон билгенде кала беркен тегилени болуп. Ошону бир туура чечимге чыгарып берсеңиздер, адилеттүү болсун. Чындык болуш керек да. Болду, мен эми жыйынтыктайын. Урматтуу достор, мына мен азыр деген жыйынтыктап кетейин. Азыр деген мен мына ички иштер министрлигинин алдындагы башкы тергөө башкармалыгынын алдындагы чогулган эл менен сүйлөштүм. Буга чейин Эргашев Сирошту алып барып күп күндүзү ошо Насиба деген кыздын буйругу менен токмоктоп сабашкан. Анан ал деген ооруканага жатып, ошол 2,5 жыл мурун токмоктолгон акыбалы, ден соолугу начарлап, ошондон рак, өпкөнүн рак оорусу күчөп кетип, азыр ошол химиотерапия алып аткан маалында ошол Насиба менен Шамов менен соттошуп жүргөндө район ошол токмоктогондорго 40 сааттык коомдук иштерге жөнөтүлсүн деген гана чечимди чыгарган экен. Ошондуктан булар деген нааразы болуп областка берген экен. Областтагы соттун, Чүй областтык сотунда экинчи гана процесс болуп аткан экен. Эми болсо мынабы ГСУ, муну ГСУ деп коет. ГСУ деген Главное следственное управление МВД Кыргызской Республики. Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин алдындагы башкы тергөө башкармалыгы. Башкы тергөө башкармалыгына тергөө мыйзамсыз жүрсө, райондордогу тергөөнү мыйзамсыз жүргүздүңөр, силер мыйзамды бузуп атасыңар, одунда каталар кетирип атасыңар, андан көрө деген башкы тергөө башкармалыгына алып барыш керек деп, ушул жактагыларга ишенип, ушул жакка тергөөнү алып келет да. Жанагы Кенжебек Аписовду күнөөлөө боюнча окуя, иш, кылмыш иши ушул Жумгал райондук сотунан ушул ГСУга алып келе албай атабыз да, бизчи. Алып келе албайсак, бул ГСУда деле мыйзам жок турбайбы? ГСУда деле сатылгандар болот турбайбы? Жалган жала менен камап кое беришет турбайбы? Ооруп атабы, майыппы, аксакалбы, кичинекей баласы барбы, кандай болсо дагы ушинтип камап кое беришет экен да. Улан Ниязбеков мырзага мен ушул суранычым, жолдоом, менин катым, талабым жетиш үчүн ушул түз эфирди бөлүшүп таратып коюңуздар. Садыр Жапаровго жетсин, сотторго жетсин, себеби дегенде тергөө бүткөндөн кийин сот башталат. Ансыз деле булардын соту Чүй областык сотунда жүрүп атыптыр. Улан Ниязбековго жетсин, ушул тергөө башкармалыгынын жетекчисине жетсин. Мага кайрылган адамдар ыйлап келет. Ыйлап чындыкты издеп келет. Чындыкты издеп келди, мен дагы булардын чындыгын элге, коомго жеткирип, коомдук
коомдо резонанс жаратып, ошол коомдо элдер сүйлөп, мыйзамсыз болгон иштерди талкууласа, ошол талкуу бийликке жетип калса, бийлик көңүл буруп, кичинекей ушундай мүчүлүштүктөрдү, кемчиликтерди, каталарды оңдоп, мыйзамга баш ийип, мыйзам биринчи кезекте болуп, мыйзамдуу иштер болуп, жабырланган, кордолгон, зардаган, ыйлаган эл азаябы деген үмүттө мен ушундай түз эфирлерди кылып жүрөм. Мени бүгүн чакырышты, келдим, түз эфир аяктады, ушул түз эфирди жеткирип коюңуздар. Жалган жала менен жабырлануучу келсе, рак оорусу менен ооруган адам, химиотерапия алып аткан адам, өзү айтты, аял айтты, өпкөсүнө суу толуп атат, ары 10-15 күндө өпкөсү суу толуп калып атат. Өпкөсүнө суу толуп кетсе, өпкөсү чирип кетет деп атат. Ушул түз эфирди бөлүшүп коюңуздар. Мындан кийин дагы мен түз эфирге барам. Жанагы сокулук ички иштер башкармалыгына аяктагы мыйзамсыз иштерди күн сайын көрсөтө бер, буларга өтпөйт, илбейт, укпайт, буларга баары бир, булардын үстүнөн чара көрүлбөйт эч качан. Тиги коом сүйлөп атса дагы, коом айтып атса дагы, эл деген каргап, шилеп, сөгүп атса дагы, булар ушу турат, отурган боюнча отурат. Буларды биз ушул мыйзамды сыйлабагандарды, жарандардын укуктарын кордоп тебелегендерден биз качан арылабыз? Канткенде арылабыз. Жаңы бийлик элди го. Жаңы бийлик деген жаңыча иштей бериш керек болчу да. Качан биз ыйлабай, зардабай, какшабай, өзүнүн оокаты кылып, ар кимиси өзүнүн тиричилигин кылат. Түз эфирде мен Алтын Арыстанбекова болдум. Ушул түз эфирде бөлүшүп коюңуздар. Сиздерге чоң рахмат. Менден алыстабай туруңуздар. Азыр дагы 1-2 сааттан кийин мен кайра түз эфирге чыгам. Дагы деле баягы мыйзамга баш ийбегендер, мыйзамды тебелегендер, баягы эле укук коргоо органдарынын акмакчылыгы боюнча сөз болот. Рахмат.